Ассалому алейкум, достор, Барпы KG каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, бизди дүйнөнүн бул мурчунан көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, кой сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Космос деген кочкор тууралуу маалымат бере кетсек, маалыматты аягына дейин угуңуздар. Силерге бир катар видео кылып чагылдырып берсек. Бою канча чыкты? Боюнун бийиктиги 1-2 сантиметр чыгыптыр. Салмагычы? Салмагы 138 чыгыптыр. Арык кез экен. Боюн караңыздар. Кандай порода? Гисар породасындагы каштан уруктук кочкор. Эгерде кимде ким ушул кочкорго кызыккандар болсо, телефон номерди экран ылдый жагына калтырып кетебиз. Толугураак маалымат алсаңыздар болот. Дареги Ош облусу, Өзгөн району, Дөң Булак айылында турат. Алик деген досубуздун чарбачылыгынан иштеп койгон жакшы кочкор. Козулар кандай түштү? Козулар да өтө зор түштү дейт. Барып жактырсаңыздар, козудан алсаңыздар болот. Козуларына видеолорун кошо кетебиз. Мынакей, достор.